Кургатылган мөмө жемиштердин пайдасы. Кургатылган өрүк как тамак аш сиңирүүдө пайдалуу. Стресстен жана аз кандуулуктун алдын алат. Күнүнө беш даана өрүк жеп туруу курамындагы калий аркылуу жүрөк булчуң эттери менен нервтердин калыптануусуна маанилүү роль ойнойт. Кургатылган жүзүм дем алуу органдарынын ооруларына каршы дарылык касиети бар. Күнүнө 10 даана кургак жүзүм кан басымыңызды нормалдаштырып турууга жардам берет. Ошондой эле иммунитетти көтөргөнгө да пайдалуу. Кургатылган алма дем алуу кыйындаганда, астма, жүрөк ооруларына каршы жакшы таасир берет. Курамындагы клетчаткалар ичеги карынды тазалайт. Көздүн нерв булчуңдары чарчап турган абалда да жардамга келет. Кургатылган курма антиоксидант касиети менен иммунитет системасын күчөндүрүп, зыяндуу шишиктердин алдын алат. Тамак аш сиңирүү системасына жардам берет. Курамындагы B1, B2 витаминдери аркылуу нерв системасын коргойт. Мээнин иштөө функциясын иретке келтирет. Кургатылган кара өрүк. Курамында B1, B2, B3, B6, А, С жана Е витаминдерине бай келет. Анын курамындагы калий жана магний аркылуу боор, жүрөк, бөйрөк жана ревматизм ооруларына каршы пайдалуу. Кургатылган инжир. Курамында клетчаткаларга бай болгондуктан, ашыкча салмактуулуктун алдын алат. Ал аркылуу клетка калыптанып, денедеги кан айлануу процессинде активдүү иш алып барат.